İsa'nın süyüsü mene salam aytam. Kudayga şunçalık ıraazычылык айтышыбыз керек. Анткени биз башталыш китебинин дээрлик этегине 45-чи бөлүмүнө жеттик. Бул деген сөз 90% аткардык деген сөз. Кудай ушунчалык боорукер, ырайымдуу инсан анын сүйүүсүнө, анын мээримине, анын өкүмүнө биз түшүнүп болбойт. Анткени көптөгөн адамдардын ишенип, ишенимге келип, ишенимди алсыз бир туугандардын кайрадан Кудайдын жолуна түшүшүн ал абдан каалагандыктан ал ушул ырайым сааттарын бизге берип жатат. Силер мени чогуу келиңиздер, 45-чи бөлүмдү чогуу окугандан ары кой жүгүртөбүз. Ошондо Жусуп жанында тургандардын алдында өзүн кармай албай, менин жанымда турган адамдардын баардыгы чыксын деп кыйкырып жиберди. Жусуп бир туугандарына өзүнүн ким экенин айтканда жанында эч ким жок эле. Ал катуу уйлап жибергендиктен аны мисирликтер да фараондун үй ичи да укту. Анан Жусуп бир туугандарына "Мен Жусупмун, деги атам тирүү" деди. Бирок бир туугандары жооп бере албай калышты, анткени алар анын алдында коркуп турушту. Ошондо Жусуп бир туугандарына "Мага жакын келгилечи" деди. Алар жакын келишти. Ал "Мен Жусупмун, силердин Мисирге сатып жиберген бир тууганыңармын. Бирок азыр кайгырбагыла, мени бул жака сатып жибергениңерге өкүнбөгүлө. Анткени Кудай силердин өмүрүңөрдү сактап калыш үчүн мени бул жака силерден мурун жиберди. Анткени жер үстүндө ачарчылык башталганына 2 эле жыл болду. Дагы 5 жыл жер дайдалбайт, эгин даурулбайт. Силерди жер үстүндө калтырыш үчүн жана улуу куткаруу иши менен өмүрүңөрдү сактап калуу үчүн Кудай мени силерден мурун жиберди. Ошондуктан мени бул жака силер эмес, Кудай жиберди. Ал мени фараондун атасы, анын бүт үйүнүн мырзасы, бүткүл Мисир жеринин эгидери кылып койду. Атама тезирээк баргыла да, уулуң Жусуп мындай дейт дегиле. Кудай мени бүткүл Мисир жерине мырза кылып койду. Мага тез кел. Сен Гошен деген жерде жашайсың. Сен уулдарың, уулдарыңдын уулдары, майда жана бодомалың менен, өзүңдүн бардык мүлкүң менен менин жанымда болосуң. Ошол жерде мен сени багам. Анткени дагы 5 жыл ачарчылык болот. Өзүң да, үйүң да, кишилериң да жакын жакырданып кетпесин. Силерге өз оозум менен айтып жатканымды өзүңөр да, бир тууганым Бенжамин да өз көзү менен көрүп турат. Атама Мисирдеги бүткүл атак даңкымды, көргөнүңөрдүн баардыгын айтып баргыла да, атамды тезирээк бул жерге алып келгиле деди. Анан ал бир тууганы Бенжаминди мойнунан кучактап ыйлады. Бенжамин да аны мойнунан кучактап ыйлады. Анан баардык бир туугандарын өпкүлөп, аларды кучактап ыйлады. Андан кийин бир туугандары аны менен сүйлөшүштү. Жусуптун бир туугандары келгендиги тууралуу кабар фараондун үйүнө жетти. Бул кабар фараонго да, анын кулдарына да жакты. Ошондо фараон Жусупка мындай деди: "Бир туугандарыңа мындай деп айт. Малыңарга жүк артып, Канаан жерине жөнөгүлө. Атаңарды да, үй бүлөңөрдү да алып, мага келгиле. Мен силерге Мисирдин эң жакшы жерин берем. Силер семиз жердин жемишинен жейсиңер. Сага болсо аларга мындай деп айтууңду буйрук кылам. Мындай кылгыла" де. "Балдарыңар менен аялдарыңар үчүн Мисир жеринен араба алгыла. Атаңарды алып келгиле. Буюмдарыңар үчүн өкүнбөгүлө, анткени силерге бүткүл Мисир жериндеги эң жакшы нерселерди берем." Ысрайыл уулдары ошондой кылышты. Жусуп аларга фараондун буйругу боюнча арабаларды, жол азыктарын берди. Ар бирин алмаштырып кийгидей кийим берди. Бенжаминге болсо 300 күмүш тыйын жана 5 сыйра кийим берди. Ал эми атасына Мисирдин эң жакшы жер жемиштери жүктөлгөн 10 эшек эгин жана атасынын жолуна камдалган тамагаш жүктөлгөн 10 ургаач эшек жөнөттү. Жусуп бир туугандарын ошентип кое берди. Алар жөнөп кетишти, аларга жолду урушпай баргыла деди. Алар Мисирден чыгып Канаан жерине атасы Жакыпка келип, ага "Жусуп тирүү экен, азыр ал бүткүл Мисир жерин башкарып турат" дешти. Бирок Жакып кош көңүл мамиле кылып койду, анткени аларга ишенген жок.
Аларга Жусуптун айткан сөздөрүн бардыгын айтып беришти. Өзүн алып келиш, өзүн алып кетиш үчүн Жусуп жөнөткөн арабаларды көргөндөн кийин гана алардын атасы Жакыптын руху жандана түштү. Ошондо Ысрайыл мындай деди: "Уулум Жусуп тирүү экенине эми ишендим. Көзүм өтөлөгүндө барып аны көрүп калайын." Кымбаттуу бир туугандар, 28 бөлүм, 28 кечиресиздер, 28 аят экен, 45-чи бөлүмдө мында биз бир канча чындыктарды ала алабыз. Адегенде айрым аяттарга токтолуп, болуп өткөн окуяларды бир аз эстебесек, бизге мындай түшүнүү кыйыныраак болуп эсептелинет. Билесиздерби, өткөндө биздин сыргак бир тууганыбыз 44-чү бөлүмдө жүйүт тууралуу токтолуп, ошол жердеги алардын абалы, бир туугандардын ичиндеги ошол айрым бир туугандарынын, Жусуптун бир туугандарынын жүрөгү өзгөрүлүп, жашоосу өзгөрүлүп, анан мындай ирээттелип бара жаткандыгын түшүндүрүп берген эле. Эми бир туугандар, биз жүйүт тууралуу бир аз токтолобуз. Жүйүт Ысрайылдын же болбосо Жакыптын 4-чү уулу болуп эсептелинет. Башкача айтканда 12 уулунун эң аксакалдары, жогорку же болбосо алгачкыларынан эле ал ошо бир туугандарынын Рубейинден кийин Шымондон кийин Леви, анан Жүйүт болчу. Алар ошол Ысрайыл элинин келечектеги аталары болчу. Ысрайылдын 12 уулу бир кызы болгон. 11-чиси Жусуп, 12-чиси Бенжамин эле. Билесиздерби, Жүйүт тууралуу мен дагы бир аз кыскача токтолоюн дедим, анткени бул жерде ошондо Жусуп жанында тургандардын алдында өзүн кармай албай, менин жанымда турган адамдардын бардыгы чыксын деп кыйкырып жиберди. Буга чейин билесиздерби, Жүйүт Бенжаминди качан Жусуп алып калайын деген мезгилде ал өзүнүн жанын тоокелчиликке салып, бирок ошол мезгилде Жусуп "Мен Жусупмун" деп өзүн ачып бере элек болчу. Жусуп менен алардын ортосунда бүгүнкү тил менен айтканда котормочулар бар эле, переводчик, котормочулар турган. Жусуп абдан жакшы түшүнгөн. Жусуп өзүнүн бир туугандарынын ошол 20 жылдан ашуун убакыт өттү, өзгөрдү экен, жүрөктөрүндө өзгөрүү бар экен. Ошончо жылдын ичинде алардын жашоосунда эмне болгондугун ал ушунчалык билгендиктен улам ал биринин артынан кыйынчылыкты салып турду. Эң акыркы кыйынчылык Бенжамин болчу. Качан Бенжаминди Жусуп алып калган мезгилде алып калам, ал кетпейсиздер менен дегенде Жүйүт бир туугандардын арасынан сурулуп чыгат дагы. Биринчи кезекте ал "Сиз билесизби" дейт. "Менин атам картаң киши. Эгерде мен Бенжаминди алып барбасам, биз бир мезгилде Жусуп деген инибизди жоготконбуз." Ал өлүп калган эле. Эми ошол Жусуптун кайгысын ал унуткарыш үчүн Бенжаминди Жусуптай жакшы көрүп калды дейт. "Эгерде мен атама Бенжаминди алып барбасам, анда менин атам ошол жерде мерт кетет" дейт. Ошондуктан Бенжаминди кое бериңиз, мен Бенжаминдин ордунда эмне десеңиз мен ошого кайыл болоюн. Бул деген эмне деген чечим бир туугандар, билесиздерби? Жүйүт өзүнүн бир туугандарынан, үй бүлөсүнөн, бала чакасынан, мал жанынан, жеринен арылып, өзүн курмандык кылып берип жаткан эле. Мына ушундай бир мезгилдеги 20 жылдан ашуун убакыт башта Жүйүт бир туугандарына ошол жерде эмне деген эле? Андан көрө Ысмайылдыктарга буну сатып жиберели деген. Эң алгачкы сатуу идеясын ойлоп тапкычтыкты Жүйүт баштаган болчу. Ошондой жүрөгү текебер болгон, ыплас болгон Жүйүт эми өзгөрдү. Ошонун жүрөгүн өзгөргөндүгүн көргөн Жусуп ыйлап жиберди. Бирок жүрөк өзгөрүш үчүн бир туугандар бир насаал сөз эмес экен да, жүрөк өзгөрүш үчүн адамдын жүрөгү ушунчалык катуу болгондуктан Кудай иштешет экен. Эгерде муз катуу болуп, музду чага турганга көп күч керек болсо,
Анда ага колдонула турган бүткүл буюмдар колдонулат. Ошол музду чагыш үчүн. Балка, балкадан күчтүрөк балта, балтадан күчтүрөк андан дагы күчтүү, күчтүү куралдарды колдонот. Кудай дагы адамдын жүрөгү менен иштеш үчүн, адамдын жүрөгүнө кириш үчүн көптөгөн эмгектер жасайт экен. 20 жылдан ашуун убакыт. Эсептеп көрөлү, 13 жыл ал Кудайдын алдында мыкты билимге ээ болду. 13 жыл башка айтканда өзүнүн үй бүлөсүнөн бөлүндү. 13 жыл ал көрүнгөн талаада ачка, ток, бирөөгө жалданып, жаман көрүнүп, сөгүш угуп, ал 13 жылдын ичинде Кудай мыкты билимин берди. Биз жогоруда сөз кылганбыз. Ал жакшы адистикти аяктады. Кудай жүйүт менен да иштешти. Анан мурдаракта 13 жыл бою Жусуп менен иштешти, билесиздерби? Жусупта мыкты, анда эң жогорку деңгээлдеги тажрыйба бар болчу, опыт бар болчу. Эгерде Кудай ушул жылдар бою Жусуп менен иштешпегенде, анда бүгүнкү күндө Жусуп Египеттин фараондон кийинки адамы боло албай калат эле. Анан Жусуп 3-чү аяттан алды. Бир туугандарына мен Жусупмун деп атам терүү деди. Бирок бир туугандары жооп бере албай калышты, анткени алар анын алдында коркуп турушту. Ошондо Жусуп бир туугандарына мага жакын келгилечи деди. Алар жакын келишти, ал мен Жусупмун, силердин Мисирге сатып жиберген бир тууганыңармын. Бирок азыр кайгырбагыла, мени бул жакка сатып жибергениңерге өкүнбөгүлө, анткени Кудай силердин өмүрүңөрдү сактап калыш үчүн мени бул жакка силерден мурун жиберди дейт. Эмне деген бир туугандар кемеңгерлик, эмне деген мыкты баалуу ойлор. Бүгүнкү күндө ошончолук 11 туугандын ичинде адилеттүү болуп Жусупту алып калбаган мыкачы, жийиркеничтүү бир туугандарын Жусуп кечирип койду. Анда бүткүл бийлик бар болчу. Башын алып койгонго. Анда бүткүл бийлик бар болчу. Бир туугандарын керек болсо үй бүлөсү менен жок кылып койгонго. Бирок ал анткени жок. Ал жөнөкөйлүктү канчалык жогорку даражада болбосун, бийик болбосун, ал өзүн басынтканды билген инсан болуп чыкты. Мынакей биз билген Жусуптун өзгөрүүсү, анын жашоосун көргөн агалар таң калды. Кандайча болушу мүмкүн деп. Алардын бир туугандары билесиздерби? Качан арабтардын соодагерлери Ысмайылдыктардан чыккан ушундай бедуиндер болгон, чөл кезип, соода кезип, соодагерчилик менен алектенген ошолорго сатып жибергенде бир жарбаган акчага сатып, ошол түшкөн каражатты Жусупту саткан акчага алар бөлүшүп эмне алды деп ойлойсуздар? Сатып алып, бир нерсе алып жеши мүмкүн, кийиниши мүмкүн, бирок ошол акча тынчтык бердиби жүрөгүнө? Тынчтык берген жок. 20 жылдан ашуун алар аталасына оно тең жаман көрүнүп калышты. Баштары баткан жок. Биз жогоруда жүйүттү сөз кылгандай, жүйүт тууралуу да биз жекече бир канча бөлүмдөрдү окуганбыз. Жүйүттүн жашоосунда абдан кайгылуу учурлар болду. Ал эки уулунан ажырады. Андан кийин биз келини менен болгон окуясын көрдүк. Ал сынды, жашоосу жарык болуп кеткен жок. Кудай Жусупту ал сындырды. Ал ийди, сенин текебердин канчалык деңгээлде оор экендигин мен көргөзөмүн деди. Анан келип туруп жашоосун артын караган жүйүт ал өзүнүн туура эмес кылган ишин өкүнүп, ал өзүнүн атасына эмес Алип тааный элек Жусуптун алдында бардыгын чын төгүнүн ачык айтты. Ыйсанын улуулугун жар салгандай
Жусуптун да үй бүлөсү бүгүнкү күндө ал жарык, жар салып жатат бизге. Жусуп эмне деди? 9-чу аятта Атама тезирек баргыла да уулуң Жусуп мындай дейт дегиле. Кудай мени бүткүл Мисир жерине мырза кылып койду. Мага тез кел. Сен Гошен деген жерде жашайсың. Сен уулдарың, уулдарыңдын уулдары майда жана бодомалың менен өзүңдүн бардык мүлкүң менен менин жанымда болосуң. Негизи бүгүн биздин темабыз Кудай менин жашоомдо жана менин үй бүлөмдө деген тема эле. Кудай азыр бир үй бүлөнүн мүчөлөрү менен, бир үй бүлөнүн тегереги менен иштешип жатат. Силер байкап жатасыздарбы? Ошол үй бүлөдө эмне деген гана чындыктар жатат? Бул миң-миң жыл башта, жүз жылдар бою болуп өткөн окуя боюнча калып кетти. Бирок ушундай келишпестиктер, чыр чатактар, туугандын ортосунда болгон кайым айтышуулар, биримдиксиз ынтымаксыздык бүгүн дагы күч алууда бирткандар. Кыргызда сөз бар. Атадан алтоо болсо да катташпаса жат болот. Атаң бир туугандарың алтоо болсо да ынтымаксыз болсо эригиш бири-бирине болгон сыйка мамиле бири-бирине болгон келишпестик күчөйт, ынтымаксыздык. Бүгүнкү күндө ыйса жар салат ар бирине. Жусуп, сен Гошен деген жерде жашайсың деп жакшы жерде негиздеп айткандай, ыйса да бүгүнкү күндө сизде мени жакшы жашоодо жашашыбыз үчүн адегенде таза болгун, тазалангын, күйүт сыяктуу өзүңдү ачып бергин, өзүңдүн күнөөңдү мойнуңа алгын дейт. Ошондо сен анын артында чоң жеңиш, чоң жемиш турарын билесиң. Ал Гошен жери, Мисирдин тандалган жери, бүгүнкү күндө Бейиштин тандалган жери, Бейиштин асман падышачылыгынын эң семиз жери. 16-чу аятта Жусуптун бир туугандары келгендиги тууралуу кабар фараондун үйүнө жетти. Бул кабар фараонго да, анын кулдарына да жакты дейт. Билесиздерби? Ушул экинчи жолу кайталанып жатат ушул жердеги анын кулдарына жакты деген эң акыркы сөзүбүз. Качан фараондун алдына жөнөкөй жигит 30 жаштын тегерегиндеги жигит Жусуп келген мезгилде анан түшүн чечмелеп берет. Түшүн чечмелегенден соң ошол түштү чечмелеп, андан соң ошол эмне кылыш керек экендигин иштин бардык максат планын айтып бергенде, сенден мыкты билбеген инсан жок деп фараон анын кылган ишин акылмандуулугуна таң калат. Ошондо мен сени менден кийинки адам кылып коемун, анткени сен ушунун бардыгын билдиң, акылмандуулук менен эми жасай аласың дегенде ошол айткан фараондун сөзү жанындагы кулдарына да жагат. Кулдарына жакты деген жер бар. Бул жерден да окутабыз 16-чу аятта анын кулдарына да жакты. Эч бир падышачылыкта бөтөн жерден келген падыша өзүнүн падышачылыгын кылып жатканда көрө албастык деген нерсе тек жөн эле карап турбайт. Мен бир мисал келтирейин. Бул биринчи кылымда Гай Юлий Цезар деген инсан болгон. Ал аскер башчы жана ошол мезгилдеги Римдин биринчи император, алгачкы император болгон болчу. Ошол кишини мыкаачылык менен анын бир канча өзүнүн жакын адамдары көрө албастык менен такты талашып, бийлигине көз артып, бычактап сай өлтүрүп коюшкан эле. Ал эми бул жерде андан мурунураак болгон окуя. Бул жерде бычак көтөргөн каршылаш адамды биз көргөн жокпуз. Эмнеге? Анткени Жусуп иши менен дагы, сөзү менен дагы бүткүл жерде жөнөкөй менмин деп өзүн жогору көтөрбөгөн, эң өзүн жогорку ылдыйга алып түшкөн инсан эле. Ал фараондун деңгээлиндеги адам болсо дагы өзүн жогору көтөргөн эмес. Ал бирөөгө буйрук берип, бирөөгө кыйын татаал иштерди берген эмес, ал кыйнаган эмес, сабаган эмес, ал сылык менен, жөнөкөй сөз менен ар бирибиздин акыл деңгээлибизде түшүндүргөн сөздөрдү айткан эле. Ошол сыяктуу эле
салыштырганда эле Ыйса дагы бир мезгилде билесиздерби Филиппиликтерге жазылган катта айтат. Ал Кудай менен өзүнүн теңдигин олжу деп эсептеген жок, ал эң жөнөкөй кул кейпинде келди дейт. Биз дагы бүгүнкү күндө өзүбүздү канчалык деңгээлде басынталабыз? Канчалык деңгээлде биз өзүбүздү өзүбүздүн текебердигибизде ал басынтып жөнөкөйлөтө алабыз бир туугандар? Качан биздин жашообузда дагы айлана чөйрөдөгү адамдарга жарык болгондо ишибиз менен сөзүбүз менен аларга таасирленип кенде бизге каршы чыга албайт. Бизге баш ийишет. 18-чи аят. Атаңарды да үй бүлөңөрдү да алып мага келгиле. Мен силерге Мисирдин эң жакшы жерин берем. Силер семиз жердин жемишинен жейсиңер. Мүмкүн Жакып, Ысрайыл ошол жерде кайсы бир деңгээлде өзүнүн жетишкен жашоосу менен жашагандыр. Бирок бир туугандар, Мисирдин ошол мезгилдеги өнүккөн жери, бөлүнгөн жери, карамагы, баш айтканда Жусуп келе турган атасына Али мурастап койгон берем деген жер ушунчалык жакшы болгондуктан ошол нерсени фараон да ыраа көрдү, уруксат берди. Биздин жашообузда дагы биз бара турган жай бар, биз бара турган жер бар. Бул жердеги миллионерлер, хан сарайларда жашаган адамдардын үйү эч нерсе эмес. Ал жактагы жашоону, ал жактагы бейиште биз асмандагы биз бара турган ыйык үйдү жердеги нерселерге салыштырып болбойт. Анткени ал жакты Кудай өзү курган черчениясындагы архитектурадагы Кудай өзү сызып, өзү негиздеген. Биз да Кудай ошондой жерге даярдап, биз да Кудай ошондой жерге алып баргысы келет. Бүгүнкү күндө адегенде биз өзүбүздүн жашообузду карап, Жусуптан, Жүйүттөн, анын туугандарынан басып өткөн жолдорунан сабак алып, анан бир чечимге келсе экен. Мен каалар элем, Башталыш китебин дагы силер дагы окуп, бир окуш менен жыйынтык болбойт. Кайра-кайра окуган сайын Кудай өзүнүн сөзүн силерге ачып берет деп ишенем. Омин, мен анда жалпы аяктап сыйынайын. Улурайымдуу Кудай Теңир, сага рахмат, сен ысымың даңкталсын. Бүгүнкү күндө өзгөчө сен батаңды берип, сен алдыңа келгенге Теңир, сен алдыңда турганга мүмкүнчүлүк бергендигиң үчүн ырайым сааттарың үчүн рахмат. Биз татыксыз элек Теңир, сен алдыңда жийиркеничтүү адамдар элек жана бир уч топурак арзыбаган инсандар элек. Сен бизди тандап, уулум деп, кызым деп атап Теңир ата, ар бирибиздин эне тилибизде келгендигиң үчүн рахмат Теңир. Бүгүнкү күндө ыйык жазууңдан ой жүгүртө алабыз ата. Биз дагы Жусуп сыяктуу ата жөнөкөй болгонго, көп жерде Теңир өзүбүздү басынта билгенге, жашообузда жарык, ишибиз аркылуу, сөзүбүз аркылуу таза жашаганга Теңир бизге күч бер. Ошол нерсени сырттагы адамдарга ишенбегендерге, чөйрөбүзгө көргөзгөнгө Теңир бизге кайрат бер Теңир ата. Көпчүлүк мезгилде ошол нерсени мен өзүм жасай албай каламын Теңир, менден башта ошол нерсени. Сен ысымың даңкталсын, калган сааттарыбызды атаң бөрөгөр, сага даңк чын алкыш болсун. Аминь.